Саламатсызбы? Биздин каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуңуздар. Бакыт Жумагулов: кошуна өлкөлөргө суу бергенибиз үчүн буудай менен унду грант түрүндө берип келе жатышат. Президент Садыр Жапаров суу маселеси боюнча кошуна өлкөлөрдү да ойлошубуз керек деди. Аны түшүнбөгөндөр да бар экен. Кошуналарга суу бербей эле кыштан чыксак болбойбу дегендер четтен чыкты. Жок, болбойт деп айтат элем. Анткени кошуна өлкөлөр менен эли шаркак иш кылбасак, жалгыз эле суубуз менен жашап кете албайбыз. Ошол эле кошуна өлкөлөр Казакстан, Өзбекстан мамлекеттеринен биз буудай жана унду, башка тамак аштарды илгертен бери алып турабыз. Сатып да алабыз, гум жардам катары да алып келе жатабыз. Ошол суубузду бергенибиз үчүн алар бизге буудай менен унду грант түрүндө да берип келе жатышат. Анткени тилекке каршы биз буудай, ун, газ, мунай менен өзүбүз толук камсыз кыла албайбыз. Мисалы, быйыл эле Казакстандан 10 000 тонна унду грант түрүндө берди. Мындан тышкары биз эки өлкө аркылуу транзит менен дүйнөлүк рынокко чыгабыз. Соода саттык карым-катнаштарыбыз дагы тыгыз байланышкан. Ошол үчүн чолок акылдык кылып, президент кошуналарды коюп, өз элин ойлосун дегендерге, мурдунун учунан алысты көрө албагандарга тиешелүү айтып жатам. Президент өз элин ойлогон үчүн мурдакыларга окшоп электр энергияны 1 киловатт саатын 5 сомдон албай 2 сомдон алып жатканына рахмат айтышыбыз керек, деди ал. Булак, Назар Ньюс, Чекитке ИЖ. Кытай кандай шарт менен Кыргызстандан карыз төлөө мөөнөтүн узартты? 1 августка карата алынган маалымат боюнча Кыргызстан Кытайдын Эксима банкынан 1 миллиард 765 миллион доллар бересе, Кытай Кыргызстандын карызынын бир бөлүгүнүн төлөө мөөнөтүн узартууга макулдук берди. Бул тууралуу Жогорку Кеңештин эл аралык иштер, коргонуу жана коопсуздук комитетинин жыйынында белгилүү болду. Экономика жана каржы министринин орун басары Руслан Тадиков Кыргыз өкмөтүнүн Кытайдын Эксима банкына болгон карызын төлөө мөөнөтүн узартуу боюнча макулдашуу долбоору туурасында маалымат берди. Ал Кыргызстан бул маселе боюнча Кытайга кредит берүүчүлөрдүн Париж клубу аркылуу кайрылганын билдирди. Анын айтымында 1 августка карата Эксима банктын алдындагы карыз 1 миллиард 765 миллион доллар болгон. Үстүбүздөгү жылы Кытайга 88 миллион доллар төлөө талап кылынган. Кайтарыла турган 51,1 миллион доллардын мөөнөтү узартылды. Бул үчүн биз кошумча 3,8 миллион доллар төлөшүбүз керек болот. Келишимге ылайык 6 жылга узартылып жатат, анын 1 жылы жеңилдетилген мөөнөт, деди Татиков. Ошондой эле ал бул каражатты электр энергиясын сатып алууга, социалдык долбоорлорду ишке ашырууга жана Баткен облусунун муктаждыктарына жумшоого пландалганын билдирди. Тармактык комитет бул сунушту колдоду. Булак, Назар Ньюс, Чекитке ИЖ. Максим Бакиев Кыргызстанга эмнеге учуп келди? Шамал болбосо чөптүн башы кыймылдабайт. Маким болбосо болот жөн жерден эле кыйкырынбайт дейт. Максим тууралуу териштирүүгө да көңүл бура кетели. Болот Темировдун айтымында бир нече күн мурун жеке учак Кыргызстанга Рига Бишкек рейси менен конгон. Бул учакта качкын президент Курманбек Бакиевдин уулу Максим Бакиевдин баласы болушу мүмкүн. Бир жума бою Польшанын авиакомпаниясынын VIP учагы Кыргыз Республикасында Рига Бишкек аба каттамы менен учуп келген. Максим Бакиев, Валерий Белокон, Алексей Ширшов жана Алексей Елисеев потенциалдуу коноктордун негизги талапкерлери. Учак 13 сентябрда Ригадан Бишкек аэропортуна учуп, 17 сентябрда кайра учкан. Веб-сайттарга ылайык, мындай учакты ижарага алуунун орточо баасы саатына $5650 түзөт. Ошондуктан учуу $48,000 бааланган. Ким анонимдүү түрдө биздин өлкөгө баруу үчүн мындай акчаны төлөдү? Социалдык тармактарга таянсак, бул Алексей Елисеев. Ал 2010 жылга чейин Сариде Максим Бакиевдин орун басары болгон жана 2011 жылы баш паник сураган. Экинчи версия боюнча бул Алексей Ширшов болушу мүмкүн эле. Ал стратегиялык Дастан заводун жетектеген. Максим Бакиевдин бизнес өнөктөшү Валерий Белокон да учуп келиши мүмкүн эле. 2010 жылга чейин ал көз боемоочулукка шектелген Манас банкын жетектеген. 4-чү вариант Максим Бакиевдин өзү. Ал так атасынын тушунда ийгиликтүү бизнесмен болуп калган деп айтылат илектөөдө. Швециядан келген мекендешибиз Сыргак Абдылдаев өзүнүн жеке булактарына таянып бир нече пост жарыялаган. Ал Максим Бакиев келди деп ырастады. Абдылдаевдин айтымында Максим Бакиев кайра Лондонго учуп кеткен.
Журналисттер ошондой эле Женевада кумтөр боюнча сүйлөшүүлөргө Бакиевдин өнөктөштөрү катышты деп болжошууда. Ага Кыргызстандан Камчыбек Ташиев, Акылбек Жапаров жана Теңиз Бөлтүрүк өкүлчүлүгү барган. Борт Польшадан Ригага учуп келип, кайра Польшага учуп кетти. Максим Бакиев достору менен калып, Лондонго башка учак менен жете алмак. Бирок учак 27 сентябрдан 29 сентябрга чейин Лондонго эмес, Малагадан Женевага учкан жана кокусунан Кыргызстандан делегация ал жакка кумтөр маселеси боюнча барган. 27 сентябрда Ташиевди ал жакка кеткени белгилүү болгон. Сүйлөшүүлөрдүн аяктаганын 30 сентябрда белгилүү болду. Көптөгөн суроолор пайда болот. 30 сентябрда журналист Замир Казакбаев, 28 сентябрда Бишкекке Ширшов жеке учагы менен Орион мейманканасына жайгашып, Дастан заводунун учурдагы директору менен жолукканын айткан. Заводдун экс-директору Бакиевдин өнөктөшү 1 октябрда кетиши керек болчу жана чынында эле 28 сентябрда Бишкекке Ширшов жеке учагы менен Орион мейманканасына жайгашып, Дастан заводунун учурдагы директору менен жолукканын айткан. Заводдун экс-директору Бакиевдин өнөктөшү 1 октябрда кетиши керек болчу жана чынында эле 28 сентябрда күндүзгү саат 5те аэропортко белгисиз авиакомпаниянын учагы конду. Ал 1 октябрга чейин калып, чындыгында учак Ригадан учуп келип, кайра Киевге учуп кеткен дейт иликтөөнүн журналисттери. Бул иликтөө байкоо жүргүзгөндөн кийин Максим Бакиев кумтөргө жана шайлоого байланыштуу Кыргызстанга каттай башташы мүмкүн. Балким жөн жаткан Максимдин бир жерин чукуп үркүтүп жаткандыр. Ал эми сиз бул имиштерге ишене аласызбы? Булак медиа. Өткөндөн сабак алабызбы? Канатбек Исаевке ТМЗдын кысымдар күчөдү. Үлкөн саясатчы Канатбек Исаевке соңку убактарда ТМЗдын кысымдар күчөдү. Аңдуу, орой чалуу сыяктуу оюндар байкалууда. Айрым партиялаштарына кылмыш иштери козголуп, чекесинен камалып да жатышат. Мындай шартта алар Канатбек мырзага жалган көрсөтмө берүү менен жала жабышпайбы? Андайдын жүзүн ары кылсын. Эң башкысы бийлик оппоненттерине деги эле оппозицияга калыс мамиле кылышы кажет. Өткөн чактан сабак алуу өтө маанилүү. Ошол эле Алмазбек Атамбаевдин режиминде Канатбек Исаев ак жеринен камалып, 10 айга жакын түрмөгө отуруп чыккан. Кудайдын көзү түз экен, андан бери да саясаттын чордонунда келатат. Келечекте да далай бел ашса керек. Учурда каарманыбыз таасир арттырууга, татыктуу күчтөр менен кызматташууга кызыктар. Мыктылардын башы кошулса, мамлекетибизде саздан суурулуп чыгат беле. Булак Азия Ньюс гезити. Храмдын фонунда провокациялык сүрөт тарткан тажик блогери депортацияланат. Москвадагы сот тажикстандык блогер Руслан Бобиевди 10 күнгө камакка алып, 5000 рубль айып пул салды. Орусиядан депортациялоо бүтүмүн чыгарды. Эске салсак, блогер Кызыл Аянттагы Василий Блаженный храмынын фонунда провокациялык фотосессия уюштурган. 29 сентябрда Бобиев өзүнүн Instagram жана TikTok аккаунттарына Москванын борборунда тартылган жосумсуз сүрөттөрү менен бөлүшкөн. Булак Коом Чекит пресс.